Кутмандуу кечиңиздер менен Оштогунун эфиринде жаңылыктар маалымат программасынын дүйшөмбү күнкү толук чыгарылышы. Студияда мен Зайырбек Чуманалиев, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылышыбыздан кыскача турмак. Энергетикалык суусундукту Кыргызстанга ташып келүүгө, өндүрүүгө жана сатууга толук тыюу салынат. Жогорку кеңеш бүгүн аталган маселени колдоп берди. Кайра эле ошол энергетикти талап кылат. Ошон үчүн дене ошого психологиялык жана физиологиялык көз каранды болду. Кыргызстанда жасалма акча сатуу менен алектенген 2 киши кармалды. Алар чет элдик жарандар менен алдын ала сүйлөшүп иш тутушкан. Каракчылар УКМКнын атын жамынып, аравандагы ишкерди үйүндө тоноп кетти. Мына ушул жаңылыктар менен жарым саат аралыгында кенен тааныштырып, мен Зайырбек Чуманалиев, бизден алыстабай туруңуздар. 1 декабрда Кыргыз-Тажик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын тең төрагалары Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятимов Тажикстандын Бустон шаарында жолугушту. Андан соң алардын биргелешкен кайрылуусун Тажикстандын маалымат каражаттары жарыялашты. Анда Ташиев тараптар чек араны аныктоо боюнча бир катар принципиалдуу чечимдерди кабыл алышканын айткан. Биз жаңы кабыл алынган чечимдер биздин мамлекеттердин чек ара боюнча негизги маселелердин чечилишине жакындатат деп ойлойм. Кийинки жолугушу Баткенде өтөт. Ал жакта да чечимдер кабыл алынат. Жумушчу топторубуз тынымсыз иштешет. Ошондуктан мен жалпы чечимге жакындадык деп ойлойм, деди Ташиев. Ятимовта тараптар бир катар маанилүү маселелери боюнча бир пикирге келгенин белгилеп, Ворух Кожалы жолу боюнча да маселе дээрлик чечилгенин айткан. Экинчи маселе эки мамлекеттин бири-биринин аймагындагы объектилери боюнча экенин кошумчалаган. Кыргызстанда Тажикстандын аймагында жайгашкан объектилерин пайдаланууга уруксат берилет. Бирок жер Тажикстандыкы бойдон калат. Ушундай эле принцип Тажикстан үчүн анын Кыргызстандын аймагындагы объектилерине да тиешелүү болот, деди Ятимов. Ятимовта тараптар чек араны аныктоо боюнча негизги маселени чечүүгө жакындашканын ырастаган. Кыргызстанда жасалма акча сатуу менен алектенген 2 киши кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда колго түшүрүлгөндөр трансулуттук кылмыштуу топтун мүчөлөрү болгон. Алар чет мамлекеттердин Өзбекстан, Туркия жарандары менен алдын ала сүйлөшүп, Кыргызстан менен Өзбекстандын аймагында жасалма акча алып, сатып, чүгүртүп жүрүшкөн. Мындан улам кылмыш жаза кодексинин 233 беренеси, акча каражаттарын жана баалуу кагаздарды жасалмалоо боюнча иш козголуп, 2 кыргыз жараны кармалган. Учурда Кыргызстан менен Өзбекстандын аймагында контрафактык акчаны өндүрүү жана сатуу менен алектенген адамдардын кеңири чөйрөсүн аныктоо, алардын мыйзамсыз аракеттерине бөгөт коюу максатында тиешелүү иштер жүргүзүлүп жатканы кошумчаланды. Араванда жеке ишкердин үйүн карактап, үй бүлө мүчөлөрүн байлап, из жашырып кеткен жарандар кармалды. Алар ишкердин үйүнө аскердик форма менен куралчан кирип, УКМКнын атайын операциясы жүрүп жатканын айтып ишендиришкен. Кол салгандар үйдөн сейфти таап, ачууга аракет кылышкан, бирок ал ишке ашпай, накталай акча жана 6 телефонду алып чыгып кетишкен. Араванда жеке ишкердин үйүнө ок атуучу куралдар менен аскердик формада кирип карактагандар кармалды. Алар УКМКнын атайын операциясы жүрүп жатканын айтып, кадимки укук коргоо органдарындай түр көрсөтүшкөн. Анткени ишкер акча алмаштыруучу жай иштетет. Кирип келген каракчыларга үй ээлери каршылык көрсөтө алышкан эмес. Солдатский формада. Эки киши кирип келди биринчи. Экөөсү эле кирип келди. Анан сразу эле жаңгарда кыймылдабай эле отургула. Бизге ушундай тапшырык келген, Ташиевден, Бишкектен келди ушундай тапшырык. Азыр бардык незаконный валюта менен иш кылган адамдарды үйүн тынтуу кылтабыз деди. Азыр бардык валютчиктердин үйүндө бизге ошогон ишчилер бар деп ушундай деди. Анан биз ушул жерде турдук эле, домохозяин где деди. Атам ичкериканада өзү эле отурган. Анан атамдын алдына бирөөсү кирип кетти, бирөөсү биз менен калды. Колубузду сразу эле байлаган жок, жаңгарда кымылдабай эле отургула. Уважаемый деп орусча эле сүйлөдү бирок.
Бул учурда үйдө 61 жаштагы үй бүлө башчысы, анын кызы, келини жана башка коноктор болгон. Көөтпөй кол салгандар үй бүлө мүчөлөрүн бир жерге байлап, баалуу буюмдарын талап кыла баштаган. Алар үйөсүн уртукмокко алып, үйдөн сейфти таап ачууга аракет кылышкан. Бирок ал ишке ашпай, накталай акча жана 6 телефонду алып чыгып кетишкен. Şunay boldu da biz valütçükleri tekşerip atabız ece dediler. Apam все равно паникада boldu. Anan alar seyfin üstünde akça turgan nomik som. Oşol akçanı alganına tam körgün ekin. Anan bir-eki nerselerde tıntıp oşol üydü tıntıp salışkan apam körgündön kiyin апам мага документтериңди көрсөткүлө деди. Биз документ сурашып вообще немеде жок. Текшерүү документтен берилер деди. Апам документтериңди биринчи көрсөткүлө, кимсиңер өзү деди эле. Документтерди алар көрсөткөн жок. Апама дагы түртүштүбү апамды билбейбиз, биз көргөн жокпуз. Добуштар эле угулду. Жанында оружиялар бар экен аларда. Апама дагы наверно оружиясын көрсөттү, жөнлө отурун деп. Bular yomon bizni qo'rqitdi. Qo'l salganlar bizni ayavay qo'rqitdi, yomon ahvolda qoldik. Kichinekey baldar da bor bo'lchi. Ularda o'ylab, qo'rqib, izlab yotishadi. Qo'rqinchli abal bo'lot ekan, uchov teng urunib, qara betqap kiyib, qural qarmab tursa qo'rqot ekansing. Joldoshmi bizning ko'zimizcha ayavay to'qmoqtop aqcha surab yotishdi. Men ayavay izlab yordam surab boshlaganda qochib ketishdi. İz jaşırıp ketken kılmışka şektüü eki jaran Bişkek şaarınan eki gündön soñ karmalgan. Şektüülördün biri üyü kürögö koyulup, iri sumadagı akça gerek bolgondugun negiz kılat. Üyünün banka ötüp ketip oşol kreditten aydan oşol dünya bolup kaldım. Просто girdik, jaş balдар бар экен кайра чыгып кеттик. Бирөөлөр келип калганда чыгып кеттиңиздер бе? Жок, ошо jaş balдар бар. Үйүм уже банк маласына өтүп, азыр дан өрөмө аукционго коюлуп атат. Зачем вот это преступление совершил? Трудности жизни были, поэтому совершили. Кылмышка шектелип кармалгандардын бири Казакстандын жараны, мурда оор беренелер менен соттолгону аныкталган. Алар ишкерди узак убакыт күзөтүп уюштурушканы белгилүү болду. Ал эми бул кылмышка шектүү үчүнчү жаран чет өлкөгө качууга үлгүргөн. Окуя болгон жерден карактап, эми аялы чыккычакты үлгүргөн акчалар бул 10,000 сом менен үй бүлө мүчөлөрүнүн жана өзүнүн баягы үйэсинин 6 телефонун, кол телефонун алып кетишкен. Возможность болсо гана болгондо, эгерде көбүрөөк убакыт болгондо, может баягы сейфти дагы талкалап кирип ачып кеткени, даярдык көрүшкөн булар. Ошого даярдык көрүп келишкендиги бирден бир далилдери катары булардын ошол кара чүмөт кийингендери, даярданганы, военный форманы кийингендери, ок ачуу куралдары көтөрүп киргендер, үчөөндө тең болгон ок ачуу куралдарчы. Одан сырткары бычак ошолор менен кирип алып туруп, ушул каракчылык действияларды кылып качып кетишкен. Учурда тоноочулукка тиешеси бар башка адамдарды кармоо боюнча чаралар көрүлүп, тергөө иши жүргүзүлүүдө. Эске салсак, Ош облусунун аймагында жыл баштан бери тоноо боюнча 69 кылмыш ишинин бети ачылган. Алмагүлерке Байгызы, Шахрух Эминжанов, Ош ТВ. 4-cü dekabrda bütün Kırgızistan partiyasının müçösü Zamirbek Şamşidin oğlu Bişkek'ten 1-ci May rayonduk sotunun çeçiminin üyü kamağına çıktı. Uluttuk Kovsuzluk boyunca Mamlekettik Komitet Zamirbek Şamşidin oğlu'n 21 sentyabrda karmağan. Jaktoçusu ağa Kılmış Jaza Kodeksinin birlikte güçmenin basıp aluuga açık çakırıktar berinesi menen kılmış işi 8 sentyabrda kozgolgonun aytkan. 13-cü sentyabrdagı Bişkek Şaardık Sotunun imaratının aldındagı mitingden keyin al massalık başalamandıktar berenesine almaştırılgan. Jorku Kengeştegi opozisiyalık bütün Kırgızstan fraksiyasının lideri Adıkhan Madmarovtu milicianın atayın dayardıktagı bölügünün kızmatkerleri 2-ci sentyabrda Bişkekte karmap ketken. Al uşul tapta UKMK'nın tergü avağında jatat. 13-cü sentyabrda Bişkek Şaardık Sotu sayasatçının bögö çarasın özgörtüsüz kaltırgan. Al günü sot imaratının aldında Madmarov'tun taraptaşları miting ötkörgön. İçki İşler Ministerliği Madmarov'a Kılmış Jaza Kodeksinin mamlekettik çıkınçılık berenesi menen ayıp koyulganın malımdagan. Bugün Karabalta'da Tokmok jana Dordoy Motors pazarlarında KKM'ge karşı narazçılık akciyası öttü. Videodon Tokmok'a çoğulgan soodagerlerdin patent deyip kıykırıp jatkanın görüügü bolot.
Eske salsak, bazardagı соодагерлердин митинги 29 ноябрда башталган. Алгач Оштогу Карасуу базарында иштешкендер райондук администрациянын алдында чогулуп, ККМ колдонууга каршы экендигин айтышкан. Эртеси 30 ноябрда Дордой, Мадина, Ортосай базарындагылар чогулуп патентти калтырууну талап кылышкан. Мындай митингдер 1 декабрда да уланган. Ишембиде Садыр Жапаров салык салуу маселесинде кимдин талабы туура экенин аныктоо үчүн жумушчу топ түзгөн. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров белгилүү бир күчтөр соодагерлерди тукуруу аракетин көрүп жатканын белгилеген. Президенттин администрациясы эл аралык жаңы аэропорт Ошкода, Жалал-Абадка да салына турганын билдирди. Социалдык тармактардын айрым колдонуучуларынын Ош шаарына пландалган аэропорт Жалал-Абад шаарына салынмай болуптур. Ошко салынбай калтыр деген маанайдагы билдирүүлөрү чындыкка дал келбей жана провокациялык мүнөздө экендигин белгилейбиз, деди президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов. Ошондой эле жалган жана чагымчыл маалымат таркатуу тийиштүү мыйзамдардын чегинде тескелерин ал үчүн жоопкерчилик каралганын эскертип өткөн. Эске салсак, ушул жылдын май айында президент Садыр Жапаров жаңы салына турган аэропорттордун долбоорлору менен жеринде таанышкан. Анда Ош жана Жалал-Абад шаарындагы аэропорттордун ордуна ипотекалык негизде берүү үчүн көп кабаттуу үйлөрдү куруу каралганы маалымдалган. Аманат улуттук холдингин түзүү жөнүндөгү жарлык күчүн жоготту. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан бүгүн 4 декабрда билдиришти. Президент Садыр Жапаров 28 ноябрда кол койгон жарлык ылайык 2022 жылдын 11 майындагы мамлекеттик үлүш катышкан чарбакер коомдорду башкаруу системасын реформалоо маселелери жөнүндө жарлыгы күчүн жоготту деп таанылды. Бул жарлыкта мамлекеттик үлүшү бар чарбакер коомдорду натыйжалуу башкаруу максатында министрлер кабинетине Аманат улуттук холдингин түзүү тапшырмасы берилген. Аманатка 16 ири компания кирери, уставтык капиталы 100 миллион сом болору кабарланган. Бул маселе парламентте быйыл 17 январда көтөрүлүп, депутат Улукбек Ормонов өкмөт буга чейинки тажрыйбасынан сабак алышы керек деген пикирин билдирди. Улуу көчмөндөр мурасы холдинги мисал келтирген. Ал улуу көчмөндөр мурасы эмне болду? 700 миллионду жеп алды деп азыр түрмөдө отурат. Эми аны мамлекеттик бюджеттен төлөйбүз деп отурасыңар. Аманатты да бирөөгө түзүп берип, ага да 1 миллиардды жедирип, жоябыз дейсиңерби деген. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун ошол кездеги төрагасы Мирлан Бакиров башкарууну бирдиктүү системага келтирүү максаты коюлуп жатканын айтып, тизмеге ылайык акционерлер киргенде Аманат бир топ чоң компанияга айланат жана эл аралык соодага алынып чыкканга мүмкүнчүлүк чарылат деп билдирген. Энергетикалык суусундукка тыюу салуу тууралуу мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо тапты. Мында аталган суусундукту Кыргызстанга ташып келүүгө, өндүрүүгө жана сатууга толук тыюу салуу каралган. Бирок мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда бир катар чекилик жагдайлар маалым болду. Ага карабастан Жогорку Кеңештин социалдык саясат боюнча комитети колдоп берди. Эми долбоор бюджет жана экономика комитетинде каралат. Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү дүйнөлүк уюмга таянуу менен анын ден соолукка зыян экенин айтты. Кененирээк кийинки материалда. Таксовать этесиңер, уйку келет, жана флештен бир күндө канча ичесиңер флеш? 4-5 болуп кетет кээде көп болгондо, э? А так 1-2 уже чай ичкенде ичип коесуңар. Күнүн эле, э? Алыс жолго чыкканда экини сөзсүз жаныңа саласың, экини үчтө. Азыр эки бөлөк иштебей. Мындай тасма интернетте тарганы менен расмий статистика жок. Маалымат Жогорку Кеңештеги энергетикалык суусундуктарга тыюу салуу тууралуу мыйзамды талкуулоо учурунда айтылды. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Бөбүжан Арыкбаева Кыргызстанда бул багытта расмий статистика жок экенин, бирок энергетикалык суусундуктун терс таасири тууралуу илимий далилдер бар экенин айтты. Почка иштебей деп, мына азыр отуруп алып өкүнүп аткандагысы, мына каяктан флеш түшчү элем деп. Мурда айтчу эле ушуну, флештен жаман бөйрөккө жардам неме берет деп. Элдер айтып калчу да. Бүгүн Кыргызстанда энергетикалык суусундукка тыюу салуу тууралуу мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынды. Демилгени депутат Улан Бакасов көтөрүп чыгып, Кыргызстандын аймагына энергетикалык ичимдиктерди ташып келүүгө, өндүрүүгө, сатыкка чыгарууга жана сатууга тыюу салуу жөнүндө мыйзамын кабыл алууну сунуштоодо. Пайдаланганда өтө кооптуу болушу мүмкүн. Таур менен кофеиндин оор дозалары жүрөктүн олуттуу көйгөйлөрүнө алып келет. Ошондой эле анын көмүр кычкыл газы жана кант менен айкалышы ашказан жана боор үчүн коркунучтуу. Ал тургай
энергияны сере колдонуу, аритмияга жана башка көйгөйлөргө алып келиш мүмкүн. Өзгөчө бул жүрөк кан тамыр системасынын оорулары менен ооруган адамдар үчүн тиешелүү болуп саналат. Өлкөгө энергетикалык суусундуктарды ташып келүүдөн жыл сайын 20 миллионго чейин киреше түшөр айтылды. Өткөн 2022 жылы 17 миллион 101 миң килограмм энергетик суусундук ташылып келген. Андан 18 миллион сомдук бажы төлөмү алынган. Талкуу учурунда мыйзам кабыл алынса, аны кайсы орган көзөмөлгө алары да суроо жаратты. Анткен менен Саламаттыкты сактоо министрлиги демилгени колдоо алды. Билбейм, же ошо энергетик суусундукту дагы бир нерсе менен алаштырып ичтиби же билбейм, бирок именно ошо жүрөккө таасир бергени бул аныкталган да. Официально кошулган эмес да, статистикага беришкен эмес, бизге отчеттер берип турушат да. Илимий жактан айтып атпаймынбы, такталган ал. Бизде бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунда ушундай изилдөөлөр жүрүп турат. Аны биз колдонууга укуктуубуз. Үстүздөгү жылдын июль айында президент Садыр Жапаров өлкөдө энергетикалык суусундуктарды жарнамалоого тыюу салган мыйзамга кол койгон. Мындан негизги максат элдин ден соолугун коргоо, энергетикалык суусундуктан келип чыккан ууруларды азайтуу экени белгиленүүдө. Мээ ошол активдүү болушту, денени активдүү болушун каалап, ошол нерсени кайрадан дене, жүрөк жана башка ички органдар тез-тез иштеш үчүн кайра эле ошол энергетикти талап кылат. Ошон үчүн дене ошого психологиялык жана физиологиялык көз каранды болуп калат. Организмге сергитүү таасирин камсыз кылган кофеин жана башка сергитүүчү кошулмаларды камтыган алкоголсуз жемдиктер энергетикалык суусундук катары саналат. Мыйзамдын негизинде мындай суусундуктар 18 жашка чейинкилерге сатылбашы керек. Абдымалик Базарбаев, Роза Ахматжан кызы, Ош ТВ. 30 жылдык тарыхы бар Аджибадем клиникасы Ош шаарында өкүлчүлүгүн ашты. Мында кардарлар акысыз консультация алып, Турциядагы дарыгерлер менен түз байланыша алышат. Аталган клиникага көбүнесе боор оорулары, жүрөк, онкологиялык оорулар менен кайрылышат. Кыргызстанда онкологиялык жүрөк кан тамыр оорулары күч, ошол эле учурда бөйрөк боор алмаштыруу операциялары жасалбайт. Мындан улам миңдеген жарандар чет өлкөгө барып дарыланууга аргасыз болуп келген. Эми ушундай оор абалга кептелген бейтаптардын дартын айыктырууга мүмкүнчүлүк Ошто түзүлдү. Анда Аджибадем клиникасы жогордагы дартты дарылоону колго алат. Ошто муктаждык болгом неге дегенде биздеги Оштогу пациенттерибиз силерге жана мен айтып өткөндөй врачтардан кеңири консультация ала эмесчү Турциядан чын неге дегенде өзү врачты живой көрүп өзүнүн жалобасын айтканга мүмкүнчүлүгү болбочу да. Биз ошол требованиянын артканын көрүп биздин Оштогу кесиптештерибиз ал требование бизде да бар, бизде да оор ооруларыбыз көбөйүп атат дегенден анан биз бул жакта да ачып кызмат берип баштадык. Өкүлчүлүк бейтаптарга акысыз консультация берип, Турциядагы дарыгерлер менен түз байланышууга шарт түзүп берет. Ал эми операциялар Турциянын өзүндө гана жасалат. Тактап айтканда, жаңы ачылган кеңсе чет өлкөгө операцияга бараткан бейтапка документтерин даярдоого көмөк көрсөтөт. Биздин Ош Кыргызстан тургундары оорулар боюнча экинчи пикирин дүйнөгө белгилүү Аджибадем клиникасындагы дарыгерлерден эмесин алса болот, оорусу жөнүндө маалымат алса болот. Биз андан сырткары биздин Ош шаарына Аджибадем клиникасынан белгилүү дарыгерлер, нейрохирург, онколог суроо талап кандай врачтарга талап болсо ошолор келип бул жерде акысыз консультация өткөзүп турат. Аталган клиниканын Бишкек шаарында да өкүлчүлүгү бар. Бейтаптардын көп кайрылуулары басымдуу Ошто. Негизги бизде бөйрөк алмаштыруу, боор алмаштыруу анан нейрохирургия боюнча алдыңкы техникалар бизде Кыргызстанда көп жетишпегендиктен Россия, Турция, чет мамлекетке чыккан биздин пациенттер абдан көп. Ошолорго бул жер ыңгайлуу абдан. Себеп дегенде ал жакка барбай туруп эле бул жерден акысыз консультация алса болот да. Биздин элге жардамдыгы ошол. Адамдар мисалы үчүн Турцияга или Россияга барып ал жакка эмне канча акча кетишин билбей эле барып алып атышат да. А булар бул жерден туруп эле ошол процедураларды алып алса болот да бул жерде. Аджибадем клиникасы 1991 жылы Турциядан негизделген. Клиника бул вакыт ичинде 5 мамлекет менен кызматташууга жетишкен. Оорукана акыркы үлгүдөгү медициналык жабдыктар менен толукталган, анда диагностика, трансплантология, онкологиялык ооруларды дарылоо боюнча кызматтар көрсөтүлөт. Клиникага аппарат, клиникага алып баргандан баштап клиникада аларды коштоп жүрүүчү кыргызча сүйлөгөн, орусча сүйлөгөн переводчиктерибиз бар.
Анан Ажыбадымды эң жакшы жери офистердин ачуу экинчи милдети. Бизге келип кеткен пациенттер бул Кыргызстанга кайтканда ошо бойдон болду эми. Кеттиңер деп унутулуп кетпейт. Алар мисалы үчүн операциядан кийин бир убакыт өткөндө кайра бир өзүнүн жалыбасы болушу мүмкүн. Врачка да бир кайрылайын дейиши мүмкүн. Ошондо биздин офисибизге келип, өзүнүн жалыптарын айтып, алардын офистин кызматынан пайдаланса болот. Аджибадем клиникасында дарылоонун сапатына өзгөчө көңүл бурулат. Аталган ооруканада жыл сайын 5 миллион адамга медициналык жардам көрсөтүлөт. Оорукананын 5 өлкөдө 25 өкүлчүлүгү жана 15 медициналык борбору бар. Алмагүл Эркебайкызы, Шахрух Эминжанов, Уштук. Кыргызстанда 7 декабрдан тарта күн сууктайт. Бул тууралуу Кыргыз гидрометтен кабарлады. Билдирмеге караганда 3 күндөн кийин өлкөдө жаан-чачын болуп, 9-10 декабрда көпчүлүк аймактарда кар жаайт. Бишкекте 9 декабрда абанын температурасы күндүзү 0-2 градус, түнкүсү -1-3 градус суук болушу күтүлүүдө. Башка аймактарда да дем алыш күндөрү абанын температурасы 0 градустан төмөндөй турганы айтылды. Мына ушул жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышыбыз жыйынтыкталат. Алдыда дүйнө кабарлары орун алат. Бизден алыстабай туруңуздар.